Адам баласы бул жашоодо коомго өз ордун, өз табылгасын кошуп, татыктуу жашап өтүүнү максат кылат эмеспи? Келечек ээлери болгон жаштарыбызга, балдарыбызга татыктуу тарбия, каныккан билим берүү ар бирибиздин атоолдук милдетибиз, адамдык ыйык парзыбыз. Эртеңки жаркын келечек, тарбиялуу коом, өнүккөн маданияттуу турмушубуз үчүн балдарыбызга терең, туура тарбия берүү зарылдыгы келип чыкты. Коомчулук жапа тырмак киришип, ар бир үй бүлө, ар бир ата эне баланы туура тарбиялоого астейил кызыктар болуп, үйдө да, мектепте да, көчөдө да балдарыбыз туура багытты тандоосу үчүн тарбия багытындагы бардык шарттарды жандандыруубуз керек. Аттын кишинегенин, козунун маараганын чоң адамдарга караганда бала жакшы эстеп калат жана жакшыраак кайталап бере алат. Ушундай курагында аларды жакшылыктарга багыттап, адал жолго салып алууга ашыгышыңыз абзел. Балдардын жүрөгүнө өмүр бою токтоолукту, акылдуулукту, ыймандуулукту сиңирүү ар бир акыл эстүү жаранды ыйык милдети бойдон калышын каалайм. Ата энелерге кайрылып айтаарым, балдарыбызга жаңы кийим, жаңы кымбат буюм сатып